Гүндүн маанилүү жаңылыктар менен Жалбырак ТВ каналынын бүгүн программасы. Студияда мен Тимур Владислав. Саламатсыздарбы. Алгач чыгарылыштын кыскача мазмуну менен таанышып алыңыздар. Президент Жогорку Кеңештин трибунасынан кайрылуу жасады. Анда өлкө башчы коррупцияга каршы күрөшкө басым жасаарын белгиледи. Президенттин кайрылуусу коомчулуктун кызуу талкуусунда. Колдогондор жана сындагандар дагы бар. Түндүк-түштүк альтернативдүү жолундагы курулуш ишинин баасы депутаттар тарабынан текшерилет. Улуттук коопсуздук боюнча мамлекеттик комитеттин коррупцияга каршы күрөш кызматы милициянын жогорку жетекчилигиндеги кызматкерлерди коррупциялык аракеттери үчүн камакка алды. Бул тууралуу УКМКнын маалымат кызматынан кабарлашты. Анда белгилүү болгондой, башкы коопсуздук кызматы Ички иштер министрлигинин ички иликтөө кызматы менен бирге Ички иштер министрлигинин башкы тергөө башкармалыгынын бөлүм башчысын жана тергөөчүсүн 5000 АКШ доллары өлчөмүндө пара алып жаткан жеринен кылтакка илишкен. Бул боюнча тийиштүү беренелер боюнча кылмыш иши козголду. Алар жогорудагы сумманы өздөрү сыяктуу эле мыйзамсыз аракеттери менен үстүнөн кылмыш иши козголгон кесиптештеринин тергөөдөгү ишин алардын пайдасына өзгөртүп берүү үчүн сурашканы айтылат. Бүгүн президент Сооронбай Жээнбеков жогорку кеңештин жалпы жыйынына келип сөз сүйлөдү. Өлкө башчысы Кыргызстандын 2040 жылга чейинки өнүгүү стратегиясынын алкагында жасала турган иштерди тизмектеп өтүп, өзгөчө коррупция менен күрөшүү ниетинен кайтпай турганына басым жасап, ушул жылдын 8 февралында айткан сөздөрүн дээрлик кайталады. Президент сөзүндө өлкө казынасына суук колун салган жемкорлор жоопкерчиликтен кутулбай турганын кайтып, мыйзам чегинде күнөөлүүлөр болсо досумду дагы, тууганымды дагы аябайм деди. Уурлар байлыгында маңчылкап жүрмөк тургай, коомдун жек көрүүсүн сезип, арабызда баса албай турган чейрени түзүү керек. Бизнесмен өз эмгеги менен байыса, ал мактанып жүрүш керек. Мен өз эмгеги менен бизнес кылып, мындай үй салдым, мындай машина менен жүрөм деп. А уурлук кылган бюджетке зыян келтирип, бизнестен уурдагандар алар арабызда жүрүүдөн коркуш керек. Ушундай биз коом түшүшүбүз керек. Мамлекеттин, элдин рыскысын уурдагандар эртедир кечтир элдин рыскысын баарын кайтарат. Жана мен айттым, мамлекетти кургузун деп эртеби кечти баары кайтарат. Өкмөт менин сунушум менен муну атайын эсеп ачты. Бул эсепке улуттук коопсуздук мамлекеттик комитети, башкы прокуратура, ички иштер министрлиги, экономика кылмыштарга каршы күрөшүү боюнча мамлекеттик кызмат коррупцияга каршы күрөштүн жүрүшүндө өндүргөн акчаны которо башташат. Албетте, өлкө башчысы Кыргызстандагы көкөй кескен көйгөйлөрдү таасын айтты. Күн бою өлкө башчысынын кайрылуусу талкууланып, анын ар бир сөзүнө көңүл бурушуп жиликтеп чыгышты. Азаттыктын журналисти Улан Эгизбаев президенттин кайрылуусунда керек, зарыл, тийиш, муктаж, абзел деген сөздөрдү 77 ирет кайталаганына, ошол эле учурда жасайбыз, кылабыз, аткарабыз деген сөздөр 10 жетпей калганына чейин маани бериптир. Ошол эле азаттыктын эксперттер талдайт берүүсүндө Атамекен фракциясынын лидери Алмамбет Шыкмаматов Жээнбековдун кайрылуусуна кыргыз журтчулугу дагы бир жолу үмүт артканын белгилеп, президент айтканын аткарат деген пикирин билдирди. Адамды адам кылып келаткан бул надежда, үмүт да. Үмүт. А кантип мына кантип көрө калып эле айтасың, жок алдап атат деп. Мен мисалы үчүн чын ыхлас менен айтып аткан ишенем. Бир маселе. Мына Тибеев боюнча Сапар Исаков кечөө бул кишиге жакын киши эмес беле? Жанагы адамдарды тааныбайт беле, баарын таанып көрүп жүргөн эле адамдар да. Бирок ошо принцип үчүн деп коррупцияга берген мен у адам деп баары мындай эч кимге жан тарткан жок дем. АКС бул кишиге түздөн түз баш ийет, улуттук коопсуздук комитети баш ийет, анан кээде биз ушул өкмөттүн вазыйпасы. Жок, коррупция менен күрөшүү бул президенттик эле өзүнүн баягы мындай направлениясы да. Бул жерде акыркы саясий кырда алды ошондо дагы керек го, эки президенттин ошондо да айтабыз да, жок, туура эмес болуп атат. Коррупция менен бүгүн өзү да жаны ачып айтпадыбы? Эй, биздин айыл, биздин кокту, биздин райондун баласы экен, чыгарып койгула деп келе бересиңерби? Анда коррупция менен күрөшүүнү токтотпойлубу депчи. Анан эми коррупция менен мындай күрөшсө да жакпайт дегендей да. Ар бир жаңы келген бийлик алгач жалындуу сөздөрдү айтып, бирок Кыргызстандын эгемендүүлүк алгандан бери бир дагы убадалар аткарылбай жаткандыктан бүтүндөй журтчулуктун айранды үйлөп ичип жаткан чагы. Бир жагынан карасаң, президент Жээнбеков айтканынан кайтпоочудай көрүнөт. Бирок анын шайланганына дагы жарым жылдан ашты. Айрым саясат
коопчулар бул вакыт реформа кылуу үчүн аз вакыт дешти. Кээбирлери тескерисинче өлкө башчысынын айткандары популисттик кадам катары кала берерин болжоп кабатыр. Мана Өзбекстандын президенти Мирзиёев эмне деди кече чыгып соц тармактардан кайрылды. Көрдүңөрбү? Айтты. Бүт баарын чекеден мамлекеттин казнасына уурдагандарын төктүрүп атам деди. Күнүнө 1,5 миллион доллардан түшүп атат мамлекеттик казнага деди. Күнүнө дагы түшөт деди. Түшүп бүткөндөн кийин бул айвандар чыгып элдин алдында кечирим сурайт деди теледен. Мына ушундай болот күрөш жүргүзгөн киши. Күрөштү ушинтип жүргүзөт. Анан мен сага кылмыш ишин ачып коюшум мүмкүн, 3 күндүн ичинде качып кет деп кабар бербейт ал. Түндө 1,5 уктап аткан жеринен кармап келип атат. 2005-жылдагы революция сот адилеттигинен кайтып, бийликке болгон ишеним жоголгондон улам болгон. 2010-жылдагы дал ошол өткөл мезгил кайталанып, 90 баланын өмүрү кыйылды. Жээнбековдагы дал ошол каргашалуу окуяны кайра-кайра кейиштүү эскерип келет. Андыктан сот реформасын токтоосуз жүргүзүү дымагын бүгүн дагы кайталады. Өлкө башчысы коррупциянын шылтоосу менен саясий куугунтук болгону керектигин, саясий куугунтук болбош керектигин баса белгилеп, бул жагдайды өзү катуу көзөмөлгөлөрүн эскертти. Ар бир адамдын укугун сактаган мамлекетти, ар ким өз укугун сакталышына терең ишенген коомду курууга тийишпиз. Адам укугун бузам дегендерге аеосуз күрөш жүргүзгөн адилеттүү бийликти түзүү зарыл. Ал үчүн чечкиндүү реформаларга барышыбыз керек. Алардын эң маанилүүсү бул сот реформасы. Бул өлкөбүздүн келечегин жана жарандардын жасалышын өзгөртө турган реформа. Адилет коомду түптөй турган реформа. Ошол эле кезде Жээнбеков Атамбаевдин бийлигинин тушунда 30га чукул саясий куугунтук менен жаткандар жөнүндө бир ооз дагы сөз кылган жок. Көптөгөн юристтер алардын ак жеринен камалгандыгын айтышып, тилдери тешилгидей болду. Эмдигиче алар түрмөдө күнөөсүз жатса, өлкө башчысы кайсы сот реформасын айтып жатканы түшүнүксүз жагдай жаратып жаткан чак. Эми ар бир адамдын өзүнүн көз карашы бар. Мен ойлойм, жалпысынан президент маанилүү маселелерди көтөрдү. Маанилүү маселелер айтылды. Мен үчүн фундаменталдуу 1-2-3 маселе бар. Ошол мультипликативдүү эффект бере турган нерселер. Бул сот реформасы. Себеби чет элден келген инвесторлор дагы, Кыргызстандагы нааразы болгон адам дагы, оппозиция менен бийликтин дагы ортосунда турган бул сот болуп эсептелет. Адилеттүүлүк маселеси. Ал боюнча президент айтты. Бирок дагы айтып кетким келет. Азырынча иш башталды элек. Ал боюнча сөздөн иш көтө элекпиз. Реалдуу ишке. Президент Сооронбай Жээнбеков кайрылуусунда кадрлар маселесине өзгөчө токтолду. Президент кадрлык саясатта профессионалдуулук биринчи орунда турушу керектигин айткан Жээнбеков тууган урук, өң тааныштык кадр саясатынын начарлашынын негизги себеби экендигин айтты. Кадрлар тандоонун эң таасирдүү рычагы мына ушул залда отургандардын бардыгыбыздын колубузда аткаруу бийлиги, мыйзам чыгаруучу бийлиги, сот бийлиги, аппарат президенттин. Демек, мамлекеттик органдарга таза кесипкөй кадрлардын келиши мына ушул залда отургандардын гана колунда. Биз кандай кадрлар сунуш кылсак, ошол кадрлар мамлекеттик келечегин иштеп берет. Мына өзгө көрүп атасыңар, кээде жаш кадрлар дагы ар кандай себептер менен кетип калган учурлар болот. Мына ошолордун баарын токтосуп, биз кадр маселесине муну абдан аяр мамиле кылышыбыз керек. Жакшы кадрларды сактаганды биз үйрөнүшүбүз керек. Жакыныбызды же таанышыбызды же тууганыбызды бирөөнүн ордуна коюп кой дегенди бардыгыбыз тең мына токтошубуз керек. Биз азыр ушул кадрдык маселеде бир аз мына аксап атабыз. Сооронбай Жээнбековдун күйүп жаткандагы өзгөчө себеби бар. Эске салсак, экс-президент Алмазбек Атамбаевдин тушунда кадр саясаты тарыхта болбогондой начарлап, шоопуру, жан сакчысы, кайнесе жана башка жакындары майлуу сүттүү кызматтарды бийлеп, кадр маселеси бир уч адамдын кызыкчылыгы менен чечилип калбады беле. Ал учурду эч ким эсинен чыгара койбос. Азаттык радиосуна саясатчы Равшан Жээнбеков маек берип, президент кайрылуу жолдо реформаларды жасоого ниети бардай түрү көрсөттү. Бирок учурда ал реформаларды ишке ашырууга президенттин кадрлары жок экендигин билдирди. Президентке ушул реформалар жасаш үчүн жок дегенде менин болжолдуу бир анализим боюнча бир 5 миллиард доллардын тегерегинде акча керек. Реформа бул биринчи кезекте акча. Экинчи команда.
Үчүнчү саясий эрк менен идея. Мен президенттен байкадым, эми саясий эрки бардай, мындай искренне айтып аткандай көрүнүп турат да. Идеясы дагы бардай болот. Бирок командасы менен акчасы барбы же жокпу? Дегенде мен айтат элем, командасы дагы жок, акчасы дагы жок. Командасын өкмөттү карасаңар, жанагы Рыскелди Момбеков айткандай, тиги картаң чалдардын командасынан турган команда бүгүнкү күндө энергетикасы да жок, идеясы да жок, иштей турган ой дагы жок. Премьер-министр, мен байкашымча, президенттен уруксат болмоюнча эшигин култтаганга жарабайт. Өз алдынча идея эмес. Эч нерсеге жарабаган премьер-министр отурат. Анан кийин президент кимге таянат? Кайсы командасы менен иштейт? Депутат Алмамбет Шыкмаматов президенттин кайрылуусун ишке ашыруу үчүн жаңы бир нерсе ойлоп табуу кереги жоктугун, учурдагы мыйзамдарды гана аткарып, тууган урук, таеке жээн дегендердин куйругун кесип, мамлекеттик саясат жүргүзүү керектигин айтты. Айтор иштеп аткан мыйзамдарды кынтыксыз сактап, өз айткандай жердеш, дос, тууган деп кызмат кылып келбей, профессионалдуулук деңгээл менен энергиясы күчтүү новатор адамдарды алып келсе эле ошол тармактарды алып кетет. Анан айтпады, мына таяке жээн туугандын баардыгы азыр кызматка келип иш жүрбөй атат деп айтты. Мына ошолорду эле аткарыш керек. Анан биз азыр дагы стратегиялык документ керек, концепция жазалы деп жумушчу топторун түзүп, кайра эле убакыт алдырабыз да. Жогорку кеңештин тармактык комитетинин 26 июндагы жыйынында түндүк түштүк альтернативалуу жолунун курулушуна бөлүнгөн каражаттын жумшалышын иликтеген депутаттык жумушчу топ түзүлдү. Анын жетекчилигине Бирбол фракциясынын депутаты Кубанычбек Жумалиев дайындалды. Транспорт жана жол министри Жамшытбек Калиловдун айтымында жолдун курулушуна Кытайдын Эксимбанкы 700 миллион доллар өлчөмүндө жеңилдетилген насыя бөлгөн. Ушул тапта жумуштун 66% аткарылды. Түндүк түштүк альтернативалуу жолунун куруу демилгесин мурунку президент Алмазбек Атамбаев көтөрүп, курулуш 2014 жылы башталган. Ош Бишкек жолуна альтернатива болчу Жалал-Абад Балыкчы жолунун жалпы узундугу 433 чакырымды түзөт. Салынып жаткан альтернативалуу жолдогу курулуштун баасы документте кымбат көрсөтүлүп, 600 миллион доллар уурдалганы коомчулукта айтылган. Ош мамлекеттик университетинин мугалимдерине турак жай салуу үчүн жер бөлүп берүү тууралуу Атамекен фракциясынын сунушун парламент колдоду. Эми жер бөлүү маселесин чечүү үчүн Ош мэриясына тапшырма берилмекчи. Атамекен фракциясынын лидери Алмамбет Шыкмаматовдун айтымында Ош мамлекеттик университети 30 миңге жакын студентке билим берип, окутуучуларына 30-60 миң сомдон маяна төлөп, мындан тышкары персоналдардын турак жай менен камсыз кылууну дагы өз эсебинен жүргүзүп келет. Маалымдай кетсек, жакында фракция Ош жергесинде көчмө жыйын өткөрүп, анын алкагында окуу жайдын абалы менен жакындан таанышып келген. Ош мамлекеттик университетинин жетекчилиги университеттин окутуучуларына кызматтык батирлерди салуу үчүн там курууга жер сурап, буга чейин Ош мэриясына бир нече жолу кайрылышканын, бирок маселе чечилбей келгендигин айтышат. Мына ушуну менен бүгүнкү чыгарылышыбыз соңуна чыгат. Кайрадан эфир аркылуу амандашканча, сак саламатта туруңуздар.